Эки жакшынын башын бириктирбей, кыргыздын ынтымагын ыдыратып, чөлкөм аймакка бөлүп, эки жакшыны эки жакка тыркыратып аткандардын тилин кыркпай эмне кылыш керек айтыңызчы өзүңүз. Анан мамлекеттин жетим жесир мунжумайыптардын акысын жеп аткан колду кыркпай эмне кылыш керек айтыңыз. Кыргыздын чапанын кийип алып, кыргызга душман болуп чуркап жүргөн буттарды эмне кылыш керек? Мен бул позициямдан кылдай да кыйшайбайм. Дагы жаңылып аткан жоксузбу? Жок, мен кылдай да кыйшайбайм. Эчен жолу жабыр тартсам дагы, бул чындыктан кыйшайбайм. Мейли мен жетейин деген жериме жетпей калайын. Бирок могул чындыгымдан эч качан жаңылбайм. Мен дагы ушул позициямды бекем тактайм. Мына демократиянын туу чокусундабыз деген Америка Сноуден эмне кылып атат? Жет атасына чейин чукуп чыгып атат. Мамлекеттин кызыкчылыгына доо келтирди деген. Анан жагы сержант эмне кылып атат? 25-60 жылга чейин соттойбуз деп. Карап көрүңүз. Ушул бул сөз эркиндиги. Эгер ушунчалык гумандуулук болгонсо, эмне үчүн Америкада 10 жаштасынбы, 15 жаштасынбы чатагы жок, өлүм жазасына тартылды. Кыргызстан өзү демократиялык жолду кетип баратат. Кыргызстандын демократиясы кандай болуш керек? Кыргызстан демократиялык жолду деп айтпайм мен. Атасы жок, энеси жок. Койдор кожоң жок, байдар бажаң жок мамлекет биз азырбыз. Биз ушунчалык бейбаштыктабыз биз. Кайсы демократия айланайын? Кайсы демократия? Бул бүгүнкү күндөгү Мадумаровдун сөзү эмес. Ишенбесеңиз карап көрүңүз. 93-жылы Слово Кыргызстана гезитине бир интервью берген экен. Демократия бул конституциянын алкагынан чыкпаган эркиндик. Бүгүн конституцияны тебелеп койгон жери жок. Кылмыш жаза кодексинде тебелеген жери жок. Кыргыз ыймандуулугунда тебелеген жери жок. Чоң ата чоң энеңди да тебелеген жери жок. Өтө бейбаш, өтө кыйын, оор. Кандай болуш керек Кыргызстанда? Кайсы жол менен өнүгүш керек? Каккан казыктай тартып орнотушубуз керек. Кыргыз бийлиги мүмкүн кийин бийликке барып калганда бүгүн айтып калды дебесин, ошону сактап коюңуз да. Бийликтен жабыр тартып турган кездеги Мадумаровдун сөзү. Бишкектен каккан казыкты Акталадан, же болбосо Чоңалайдан же Лейлектен адам сезгениш керек. Бийлик ушундай бир вертикалын абдан бекемдеши керек. Ансыз бизде тартипте орнобойт. Тартип менен демократия бири-бирине душманбы сиздин оюңузча? Ал эми жанакы төбө десең бей деген түшүнүктөгү азаматтар чыгат эртең бүрсү күнү Мадумаров ушундай деп атат деп. Мен айтып атканым, демократия бул тартиптүүлүктүн туу чокусу. Менин укугум ушундай укук болуш керек. Менин укугумдун кесепетинен сиз жабыр тартпашыңыз керек. Түшүнүп атасыздар. Анан сөз эркиндиги десе журналисттердин энчисине тийген энчи эмес бул. Сөз эркиндиги ар бир инсандын эркиндиги. Адамдын укугун сыйлоо деген болсо, министрдин же депутаттын укугун сыйлоо эмес. Карапайым калктан баштап падышага чейинки кишинин укугун сыйлоо. Мына ушундай да демократия деген түшүнүктү өзү кыргыз алмусактан бери эле билип келген. Мындай деген сөзү бар Кыргыздын. Ийилгенге ийилгин дейт. Баалап берген кол эмес дейт. Керкейгенге керкейгин дейт. Көктөн түшкөн пир эмес дейт. Мына кыргыздын дүйнө таануу философиясынын туу чокусу ушул.